нас договор был 55 тысяч долларов отдаешь сразу, 10 тысяч долларов, не 10, а 9500, вернее, по факту 9500 после оформления и выдачи земли. Вот в сентябре, когда они на меня вот нападали, у меня была там капуста, урожай, они прям прессовали меня, нагнетали, прям убирай урожай, мы будем это, будем то. То есть, получается, без ничего остались? Без ничего остался. И куда ни обращаюсь, все говорят, короче, у тебя ничего нету, не будем ничего это, давай. Налогчу. Алма квитанциядан бар деп озек айтып берет. Квитанцияларды көрсөткөн күндө дагы мен өзүм мисалы үчүн бүгүнкү күндө кайсыл мыйзамдын негизинде налог соцфонд төлөнөт ал жердечи. Жөн өзү ушак менен сурасоонча да мен бул киши менен сүйлөшпөйм. Неге? Сүйлөшпөйм, ошол себептен арыз жазды, пускай разбирается сотто. Мен сүйлөшпөйм бул киши менен. Арбаңыздар, урматтуу Стоп Беспредел медиа порталынын көрүүчүлөрү, кызматыңыздарда Кайрат Кенжебаев. Бүгүн болсо биз Чүй облусунун Москва районуна караштуу Садовый айылындабыз. Бул жерге келгенибиздин бирден бир себеби бул айылда орун алып жаткан жер талаш маселесин чагылдырганга келдик. Тагыраагы Садовый айыл өкмөтү менен жеке дыйкан чарба жүргүзгөн Амбазов Сулаймандын ортосундагы 30 гектар жер талашка түшкөн. Тагыраагы Сулайман Амбазов 2014-жылы ушул өзүңүздөр көрүп турган жактан 30 гектар жерди сатып алып иштетип баштаган. Бирок 2022-жылы айыл өкмөтү болсо бул жерлерге документтер жок, мыйзамсыз иштетип жатасың деген таризде жерди өзүнүн балансына алган экен. Азыркы күндө бул боюнча ар кандай териштирүүлөр, соттук процесстер башталып жатат да. Мына ошолорду биз чагылдыруу үчүн, жеринен тактап билүү үчүн келдик. Алдыда далай кызыктар болот, бизден алыстабаңыздар. Биз бул ишти такташ үчүн алгач Садовый айыл өкмөтүнө баш бактык. Ал жерден айыл башчы Деңизбек Райымкулов менен баарлашып, бир катар суроолорубузду узаттык. Сулайман Амбазов бияктан Анара деген бирөөнөн жер алган экен, биздин түшүнгөнүбүз боюнчачы. Бирок каттатпаптыр да. Бирок кандыр 6 жылда иштеткенби? Андан кийин ошо сиздин келишиңиз менен ошо жердин кайра айыл өкмөтү тартып алып койду. Бул айыл өкмөттүн балансындагы жери эмес деп атат да. Ушул окуянын баары чоо жайын айтып берип койсоңуз бизге. Бул мен бул жерге 2021-жылы келдим. 21-жылы келип, ошо менен бедем, конечно, баатыгы жер менен таанышып, аймактар менен таанышып көп учурлар болду. Ошол учурда биз баатыгы агрардык багытта болгондуктан анан кийин мен ар бир контур поляларды инвентаризация кылып баштадык да. Ошондо мынакей мой 738 номерде турган контурдагы жер подряд ушун иштеттик. Ошондо Амбазов Сулейман деген дыйкан иштетип жүргөн экен ошол жерде. Как раз биз ошондо бир июнь айы беле уже эгиндер себилип өсүп калган кез болчу. Чакыртып, сен иштеп жүрөсүң, сен мен иштеп жүрөм. 35 гектарда, 35 гектар документиңди көрсөтчү. Десем документим жок деди бул жергечи. Анан кийин баштады тиги жана мен тигинден алгам, мындан алгам, мен айтып атам. Бул жер айыл өкмөттүн жери. Айыл өкмөттүн категория ФПС эмес, жана ведение. Долевой участогы жер. Ведение деп коет. Ведение деген бул мындай да, мисалы үчүн жана тиги неучтённые земли, бүгүнкү күндө такталбаган жерлер. Жана көчүп кеткен, өлүп калган, анын бар тең. Бул ведение деген Кыргызстан боюнча только Чүй областында гана көп кездешип атат да, бу жердечи. Бирок бүгүнкү күндө азыр жогорку жакта маселе болуп атат. Бул ведение айыл өкмөттүн жерлери, айыл өкмөттүн мисалы үчүн бизде 600 гектар ведение бар да. Ал же доляда эмес, же ФПС эмес. Бирок ФПСке киргизебиз деп турушат да, Кудай буйрсачы. Анан кийин мен айтып атам, тиги налогту канча жыл бою иштеп жүргөн десем 7 жыл дейт. Ошо 7 жыл бою төлөп өтпөйт. Төлөнгөн жок. Налог кантип төлөнөт? Каяка төлөнөт? Эгерде колунда бир кагаз жок болсочу. Жок, ал деген нарушение да. Бул төлөнгөн эмес, налогчу. Ал мага квитанциядан бар деп озек айтып берет. Квитанцияларды көрсөткөн күндө дагы мен өзүм мисалы үчүн бүгүнкү күндө кайсыл мыйзамдын негизинде налог соцфонд төлөнөт ал жердечи. Анан кийин раз алдык дагы биз ал жерди мен мисалы үчүн дефицит земель эл деген толтура ушул эле жер. Анан кийин мыйзамдаштырып туруп договор бердим. Договордо келип турат тиги неме случайчо ээси такталып, ээси чыгып калса, ал жер кайта ошол кишиге автоматически ошол күндөн баштап мөөнө договор токтойт дагы. Документтин негизинде тиги жана ээсине кайтарылат ал жерчи. Ээси чыкканга чейин баягы жер кысыр калып калбастан, мамлекетке биз ушерп келтирбестен ал жерди как положено тиги арендасын төлөтүп,
азыр мен узаконить этип договор менен арендаторлорго бердим. Башка бир орус алып иштеди болуп. Орус алды, 3 кишиге бердим мен ал жердечи. А бүгүнкү күндө булар тиги 35 гектарды мыйзамсыз, мисалы үчүн мен азыр бүгүн мынакей могу кагаздарды даярдап азыр юридический бүт немесин баарын карап атабыз, прокуратурага берген там. Ошол 7 жылдык аренда неме налог соцфонддун баары мыйзам түрдө төлөнүп ушерп кайтарылып берсин деп. Бул эми ошондо 7 жыл бою төлөбөй эле иштеткен. Эчтеке төлөбөй иштеткен. Мага мисалы үчүн бир да документ көрсөткөн жок. Мен дагы тиги неме кылып ошол нерселердин баарын тең тиги керек болсо ошон активировать этип жана эгин тегинде чап алганга да биздин мүмкүнчүлүгүбүз бар эле да. Ага жолотпойчу. Потому что мыйзамды бердим тиги айыл өкмөт тиги распределить этет, жердин баарын тең карап туруп тиги бүт мыйзамдаштырып, мыйзамга жана земельный тиги мыйзамдарына жергиликтүү жердин мыйзамына тиги ылайык. Анан кой бул итак бул деле чото бул жерден бул түшүнбөстүккө муну алып барып коюшканбы кимдер кандай болуп калбасын. Урожайыңды алгын дагы, алда жеримди күзгө чейин ошол учурда жөн жатпай узаконить эт. Узаконить эте албайсыңбы? Күзүндө мен уже башка бирөөлөргө арендага берем дедим. Мен арендага бердим. Мен анын жеке коросуна кирип барган жокмун. Эртең мисалы үчүн мен ал жерде иштеп тиги жана көз жумуп же болбосо тиги бүгүнкү күнгө чейин ушуну келе берсе, за бездействие эртең бир күнү менден да сурак болот. Сен эмне үчүн бул жерлердин баарын тиги сен келгенден инвентаризацияга өткөрүш керек. Мен азыр ар бир поле, не только Амбазовдыкын, мен да 3-4 киши азыр выявили. Алып чыгып азыр жердин баарын алып атабыз. Алардын баары болду эле тиги неме тошот. Азыр маселе бул прокуратурага кайрылып атабыз. Муну жана мамлекетке жана ушерптин баарын восстановить этип берсин депчи. Жана байке эме дегенчи, ошол жерди мисалы мен 7 жыл бою дары септейм, жана жер семирткичтерди септейм, ошондо сонун жерди алды дагы мага эле кайра арендага берсе болмок сөз берген, бирок ал сөзүнөн турбай башка кишилерге берип, өзүнүн кишилерине, поставный кишилерге берип жиберди деп атат да. Поставный киши деп биз эч кимдин бирөөнүн айтканга бүгүнкү күндө тиги жана честь и достоинствосын задевать этпейлик. Берденчи, берде мен де биринчиден башында айтып кеттим, жердин дефицит болуп турат. Бүт ушул айылдын тургундары могул жерге бир күндө мага 40 киши кайрылса, ошонун 39 жер боюнча маселе да. Баары жер иштетебиз деп турат. 8 жыл тиги бекер иштеткен аскер кесип дагы да болсо мен арендага алат эмнечи? Бул мен берде айыл өкмөт болгондон кийин, башчы болгондон кийин калыстыкты карашым керек элге турчу. Алар деле ошо Сулеймандай болгон тиги жарандар бердим немелер турупчу. Мен баарына мүмкүнчүлүк, мен 35 гектарды бир дыйканга тиги бербестен бул жерден азыр 3 кишиге берип атам мен ал жердечи. 3 киши мисалы үчүн өзүнүн тиги кичине болсо да мен баягы жумуш орун менен түзүп берип атам да. Элди караш керек да берденчи. Одной тоже арендаторлор менен эле тиги бир 80 арендатор бар экен берди. Ошо менен эле кайталанган турса, а берде 12 000 киши бар. А калгандарына кантип жооп беришим керек? Мен даже себеп бар мындай да, бирөө бир срок 4 жыл берга, 3 жылга, 5 жылга мөөнөтү менен 5 жылдан өйдө бере албайсыз да. Аренда бердикпи? Бир срогун өзүнүкүн иштетип кетиби, кийин кайта башкага жылдырып очередь кылып, мен мисалы үчүн ушундай кылып атам да, башкаларга да мүмкүнчүлүк түзүлсүн. Сен иштеттиң, Кудайга шүгүр да, эмиси бул иштетсин аренда. Бул деле төлөй алат, бул деле иштеткенди билет. Депчи? А жер семирткечтерди анан жанагынтип тиги уход кылгандарын биринчи жерди мыйзамдаштырып уход кылыш керек болчу. Ал тиги эч кандай документи жок. Болуптур, 1 жыл адашыптыр. Бага күтүптүр, документин кылып беребиз деп бирөөлөр айткан экен. 2 жыл күтүптүр. Анан кийин 7 жыл эмес да. Бирөөнөн $55 000 сатып алды. Ансын мен даже я не стал слушать. Ал кишилерге да таанып эмес болгон да. Таанып мен тиги кимден сатып алды, кандай кылды, алар өздөрүнүкү. Это не моё. Бул биздин аймактагы жерди, мисалы үчүн мен баарын тактап иреттешим керек. Категориясы ФПСпи, долябы, арендабы, категория тиги жана ведение айыл өкмөтпү. Мен ошо менен гана иш алып барам. Мен отуруп, мен тергөөчү эмесмин да. Мен 3 жыл деле болсо, 3 жылда иштетип алсам ошо мага жетмек дегендей да бир сөздөр бар экен да, адвокаттан түшүндүргөнү боюнча бизге ошондой сөздөр сизге келип сүйлөштү эле. Анан акыркы сөз болсун да, Денис байке, сизде убакыт албай эле. Могу сиздердин алганыңыздын баары мыйзам чегинде, мыйзамга таанып бар. Мыйзамга таанып бар. Эртең бир күнү бул жерде тиги мен айтат, эгерде мыйзамга тиги дал келбеген иштерди алып барсаң, сен бул жерде эмне отурасың? Эртең болсо менде жоопкерчилик көп, аябай бул жердечи. Айыл өкмөт менен барлашкандан соң биз Сулейман Амбазов менен биргеликте 7 жыл мурун сатып алган жерлерине бет алдык. Ара жолдон Сулейман мырза окуянын кандай болгонун төкпөй чачпай айтып берди. Да, вот эта дорога идет на поле. По существу могу сказать, что эту землю 8 лет назад я покупал вот у Осадовых.
за деньги, как положено. За сколько купили? У нас договор был 55 тысяч долларов отдаешь сразу, 10 тысяч долларов, не 10, а 9500, вернее, по факту 9500 после оформления и выдачи земли. Вот. Они уверяли, что это земля их, все, документы, все в порядке. Вот в 2014 году я эту землю купил, деньги оплатил, ждал документы, ждал. Они что землю. сказали, что это их земля, да? Да, они говорили, земля их. Вот. Ну, меня обманули. Значит, после Сколько этого... лет? 7 лет, да? 8 лет пользовались? Нет. После этого 2 года я еще за ними бегал, Ага. эту землю добивался забрать. Через 2 года, в 2016 году только они эту землю осенью мне отдали. 2 года этой землей Асадова Анара пользовалась сама. После этого эту землю мне дали. Вот. Она выдала эту землю. Я с людьми поехал. Вот этот Глущенко отмерил мне. Значит, Глушенко это кто? Специалист Айлыкмуту? Нет, это специалист, который работал с ней. Это ее человек. Вот. Когда она ушла работать в колхоз имени Энгельса главой. А до этого была она ответственным секретарем Садовской Айлыкмату. Ну и, значит, после этого в 2016 году я получил эту землю без документов. Она сказала, документы мы сделаем. Успокойся. Я начал пользоваться. Как положено, удобрял, орошал. Налоги, соцфонды Налоги, платили? все как положено. Налоги платил, соцфонд. Я обращался в налоговую, обращался в соцфонд. До тех пор, пока я документы не оформил, мне сказали, я не могу ничего. Только налоги платил, как положено. Вот, каждый год. И 6 лет я пользовался им. Вот это все орошаемые арыки, все я сам чистил, убирал, делал. Навозы только вот последний год, только навозов на последние годы на 100, почти 150 КАМАЗов навоза только туда положил. Вот. Ну, я думал, что это мое. И вот в 22 году, в сентябре месяце, Айлыкмату, глава Раймкулов, присылает ко мне людей, вот это работников. Там же Глущенко был, там же вот этот Иван Иванович Борозенцев, потом Бастанов Оскар. Вот они были, начали мне землю отмерять. И я подошел, я спросил, они сказали, все, забираем. Вот. После этого я приходил в Айлыкмату. Они вот так в 21 году забрали у вас, да? В 22 году забрали. В 22 году забрали. Да, 6 лет я пользовался этой землей. Вот. А причину в чем указать? Что вы не оформили? Да, сказали, документов нету, теперь это наша земля. Они сказали типа того, что Раймкулов, глава, теперь на их оформил. Как договор. А сейчас кому? Троим, говорите, передал Айлыкмату? Да. Вот. Это те люди, которые нуждаются в землях или что? По вашим информациям? По моим информации, это вообще работники Айлыкмату. А один из них, Глущенко, он вообще не нашего, не житель нашего села. Ага. И вообще, по моей информации, они эту землю берут, налоги платят и перепродают. Просто перепродают. Они не работают, не занимаются землей. Они спекулянты. В аренду дают? В аренду отдают. Это называется субаренда. Субаренда, да? Другим, да. Если по 2000 они там, например, будут платить, вот, в сельсовет. А после этого предлагают по 20, по 30, может быть даже по 40, потому что... За гектар? За гектар. На год. Вот. Понятно. Просто ничего не делая, они с крестьян имеют такие деньги. Вот. Все, вот Кайрат мы приехали, вот дорога, это есть поле. А, дорога в вашу поле, в наше поле. Ну, сейчас грязь здесь, мы не можем зайти, не можем пройти, везде грязь. Ну, метров примерно 200 отсюда мое поле начинается, да? Да. Там уже, значит, люди вот эти, которые они получили
Они спахали землю уже. До этого, вот в сентябре, когда они на меня вот нападали, у меня была там капуста, урожай, они прям прессовали меня, нагнетали прям. Убирай урожай, мы будем это, будем то. А сюда приезжали, что ли? Да, на поле приезжали, они ко мне домой приезжали. Значит, у нас все законно. Ну, в общем, будем говорить, что я на этой земле вот сколько лет работал, налоги платил. Не я один. У нас Это несколько... единственный источник дохода ваш? Единственный источник дохода. Тут сколько семей, не я один. У одного брата там 5 детей, да, у одного там 3 детей, у одного 4. Ну, я не один. Тут все работают, этими кормимся. Вот. Сейчас Теперь забирают. Сейчас какие планы? Не знаете, что делать? Сейчас вот я к вам обратился, к адвокату обратился. Будем на законном основании выяснять. Вот. Сейчас получается у меня ни документов на землю, ни денег, ни земли. Вот. То есть, получается, без ничего остались? Без ничего остался. И куда ни обращаюсь, все говорят, короче, у тебя ничего нету, не будем ничего это давать. Ну, так же тоже нельзя же. Я же пользовался этой землей, я же его удобрял, обогащал. Как бы я могу кучу свидетелей привести, и соседей, и тот, кто мне воду давал, и тот, кто пахал, тот трактористы, там еще кто. Даже те люди, которые... Ну, все же знают, что 7 лет пользовались. Да, конечно. 6 лет. 6 лет. Будем по факту, 6 лет я пользовался. 2 года она у меня удерживала эту землю, сама пользовалась. Хотя я купил. Вот. Понятно. А сколько гектаров там? От 30 гектаров. Тут Теңізбек говорил 35 гектаров. По факту 30. По факту 30 гектаров, да? 30 гектаров. Там 5 гектаров еще моего друга. Вот. Но он не обращался к этому. Как забрали, забрали. И как бы он не хочет это делать. Вот. Как бы забрали, забрали. А у меня ничего не осталось. Не у меня, у нас, будем говорить, несколько семей здесь работало. По этому факту, что вы думаете? Вот приехали, на месте посмотрели, да? Ну, на месте, как вы видите, да, тут хорошая земля и очень инфраструктура, которая позволяет непосредственно вот снабжать вот эту птицефабрику. Как вы можете видеть, здесь есть птицефабрика, которая, ну, мне кажется, это было бы удобнее, да, сразу предоставлять сырье данной фабрике. И, конечно же, можно же подумать о том, что это было целенаправленно сделано о том, чтобы его земельный участок как-то захватить. Почему на протяжении 7 лет этот земельный участок никого не интересовал? Но после того, как начинается строительство птицефабрики, развитие птицефабрики, вы посмотрите сейчас на дороге, да, будет, конечно же, развитие, большая птицефабрика. Ну, необходимо будет сырье. Ну, тем самым нужно убрать лишних людей отсюда. В общем, по делу я могу сказать то, что на протяжении 7 лет мой подзащитный пользовался этим земельным участком, платил налоги. Ну, все, в принципе, и знали, что он пользователь этого земельного участка. Все были постоянно, да, все были в курсе. И вдруг, получается, глава АИЛ Окнутой не знает и передает другому в аренду. Что ему мешало передать этот земельный участок ему? И он, конечно же, знает о том, что от этого земельного участка, где он обрабатывает, кормится несколько семей. То есть он мог бы ему спокойно взять и передать. Ну, зачем строить тут какую-то трагедию? Ну, тут мне кажется, что есть совсем другой замысел, как я вам уже сказал. Ну, это, еще раз скажу, это лично мое мнение. Почему? Потому что здесь птицефабрика и необходимо сырье. То есть будет большое развитие. А сейчас какие-нибудь ответы получили? Вы вроде писали письма в разные инстанции. Да, мы обращались в прокуратуру Московского района. Также мы обращались в Чуйскую ГУВД. Но ждем ответов. По этому поводу. Да, пока нет. Но считаем, что будет положительный результат, где
возможно, потом как-то передадут земельный участок моему клиенту. Почему? Потому что, в действительности все подтверждают, абсолютно все, что он пользовался 7 лет этой землей. И этой землей, эта земля, точнее, кормит несколько семей. Biz азыр Садо айылындагы Мурда колхоздун имаратына келдик. Бул жерде азыр ошол жерди Амбазов Сулайманга саткан Асадо Анар эже менен жолугуп, сүйлөшүп, бир катар суроолорубузду бермекчибиз. Инвестиционное крестьянское хозяйство было. Саламатсызбы. Анар эже сизби? Ооба. Саламатсызбы эже. Кайрылып келе сизге чалдык эле жана. Сизге жакшысызбы? Денсаулыгыңыз. Бияқта болот. Бияк менен сүйлөшпөйм. Өзүңөр келдиңер, маалымат алганда аласыңар. Мен бияк менен сүйлөшпөйм. Жо, ушактын вопросу боюнча да, сизден сатып алдым. Бияктын вопросу боюнча частная собственность. Мен сизди кабыл алганга келдим. Мен Жо, ушактын эле суроосу боюнча да, мен бул киши менен сүйлөшпөйм. Неге? Сүйлөшпөйм, ошол себепти арыз жазды, пускай разбирается сотто. Мен сүйлөшпөйм бул киши менен. Анда биздин суроолорго жооп бериңиз. Силердин суроолоруңарга жооп берем. Телефон менен чалбаңар келгиле. Угасыңар. Анда Сулайман аке сиз чыгып туруңуз анда. Ушул Сулайман Амбаздын жактоочулары кайрылган бизге. Ушундай жерин алып коюпту, ушундай болду, айыл өкмөтү алып коюп талашка түшүп атты депчи. Анан бул Сулайман Амбаздын айтымында ал жерди сизден 2014-жылы сатып алган экен, $55,000-гачы. Анан сиздер документин бүтүрүп бермей экенсиңер. Бирок бүтүрбөгөн себебин арты менен азыркы күндө айыл өкмөтү алып койгондой түшүндүк да. Биз ошол окуя кандай болду эле, сизден алды беле жерди? Окуя мындай болду. Буквально кечээ эле мен күйөөм менен жолугуптур. Бул менин мурунку күйөөм менен дос, кошуна, айылдаш болчу экен. Ошонун аркасы менен бул бизге канча жыл экен, честно не помню, келген. Үйгө өзү болсо Россияда жүрчү экен. Анан Россиядан конокко келип туруп, анан ошо бир жерден дос балдар менен жолукканман, үйгө конокко чакырган экен. Ошондо эң биринчи жолу ошол жактан анан көргөм. Ошол убакта биз өзүбүздүн үйүбүздү сатабыз деп күйөөм экөөбүз талкуу жүргүзүп атканбыз. Анан ошол убакта угуп калып, мен кайра Россиядан келет элем. Өзүм Ленина деген көчөдө турат. Мен үй алат элем деп анан үйдү карап жактырды. Азыр бүгүнкү күндө биздин үйүбүздө жашайт, мурунку үйүбүздө. Мурунку үйүңүздү сатып алды. Сатып алды бул киши. Анан ошол жерден биз баасын бир айдай экөө талкуу жүрүштү. Анан бир баага туруптур, анан кол кармашып даже вывеска илген эмеспиз. Үйдү сатып алам деп. Күйөөм менен ажырашып кеткениме мен болсо бир 2 жыл болуп калды. Официалдуу ажырашканым болсо былтыр майда болду. Ага чейин эми баягы тааныштар болуп сүйлөшпөй жүргөнбүз. Анан бул болсо мен күйөөм менен сүйлөшүп, сен күйөөм болсо ошол убакта жер оформление кылып жүргөн. Өзү частный эме эле мал менен заниматься этет. Мен ошо таанышканда дагы ошо күйөөм менен ошо жер маселеси менен таанышып калгам. Мен тайкем жерим оформлять этип жүрүп, экөөбүз айыл өкмөттөн жолугуп калып, ошо менен таанышып калганбыз. Анан өткөндө отуруп сүйлөшсөм, эмнеден башталды эле, эмнеге бул арызга мени жазып атат дедим да. Потому что в основном күйөөмдү жазбай, мен аны чакырып алып, анан жер берем, анан жер сатып берем деп туруп жазган арыздарга, следствие жазган арыздарым бар эле, ошондой болуп атат да. Анан андай болгон эмес. Сүйлөшүп жүргөнү болсо ошо күйөөм айтат, өзү Россиядан чалып, сен жер менен заниматься этип атырсың, давай чогуу иштешели, мен да жер алат элем деп ошол жактан иштер жүрүп тур. Калган боюнча маалымат бере албайм. Күйөөмдүн сөзүнөн эле билем да, айткан маселелерин боюнчачы. Бул жерлерди ошо күйөөңүздөн алганбы? Күйөөмдөн алган эмес. Мындай да, кишилер жерди сатат, бул болсо китеп сатып алыш керек болчу. Анан китеп сатып алгандан кийин бул болсо келип, мен азыр дыйкан чарбанын 14-жылдан бери башкармасымын. Бизге келиш керек, мына китептерди сатып алдык. Эси ошол сатып алган китептердин, дыйкандардын китептери, жерлери бизде болсо, сиз бөлүп бергиле дейт. Айыл өкмөттө болсо, айыл өкмөт бөлүп бергиле деп туруп, ушундай немеси бар да. Сан факт. Айыл өкмөт болсо, айыл өкмөт менен силерде бул крестьянский хозяйство болсо бизге келип туруп, ошо китептерди көрсөтүп, мына ушул кишилерден сатып алдык, отургузгула бергиле деген ошондой маселе болуш керек болчу. Кылган жок кандай эле,
Андай болсо, кайсы жылы азыр тоже калп айтпайын, бир жыл болсо Москва район прокуратурасында ошо жерлер боюнча ошо башкы айыл өкмөттө бир маселелер чыгып калып, анан чыгып калат, что ошо 95-жылы бөлүнгөн жерлердин токтому жок экен депчи, оригинал. Кайсыга ссылаться этип, ошонун проверкасы менен мораторий накладываться этип, жерлер оформление болбой калат, ошо менен токтоп калган. Анан 3 жылдан кийин чечим чыгарып туруп, бир маселеге келишкенде, эмнеге ошо 95-жылдын ссылка кылып аткан токтом постановление Московской госадминистрации аякта директордун назначениясы болуп тур да, жердин маселеси эмес экен. Башка токтом экен деп туруп, ошону пока изилдеп тапканга чейин ошо менен 2-3 жыл чечим чыкпай калган. Ошо менен бул оформителге жибергенде сизге да кайрылган эмес да бул? Бул мага лично дыйкан чарбага мага лично келип кайрылган эмес, сүйлөшкөн эмес. Анан кече күнү ачык сөз, кече күнү күйөөм менен жолугуптур, аябай бир сыра неметиптир. Анан ачык сөз, мен жаман оюм, мен күйөөмө айттым, сен болсо ажырашып кеттик, добровольно эме сүйлөшүп эле ажырашканбыз, имуществону бөлүшкөнбүз. Анан эми карсың болсо ошо менен барып чеч дегем да. Анан бул мага келет. Айыл өкмөтү бир жыл мурун мунун сөзүнөн, айыл өкмөтү мурун сөзүнөн бул айтат, айыл өкмөтү инвентаризация өткөрүп атыптыр, мен оформление жерим болгон жок экен деп билип коюптур. Мен эмне кылам деп. Кечиресиң, мен күйөөм менен жашабайм, барып досуң да барып сүйлөшүп чечип ал дедим. Ал ошол жака кеткен. Ошондо бул болсо жана биринчи жолу арыз жасат былтыр арыз жазгандан кийин мен сен менен сүйлөшпөйм деп тиги күйөөм айтат экен, ортодо балабыз бар да. Биз жолугалы, сүйлөшөлү, сүйлөшкөндө үчөөбүз эле сүйлөшөлү дейт. Анарада болсун депчи. Мен күйөөм менен баягы тааныш болгону менен сүйлөшкөчү, анан балам ортодо туруп, мама жолугуп койчу, эми жолугуп койчу деген, анан кийин баргам. Барып үчөөбүз сүйлөшкөндөн кийин айткам, карысыңбы? Карысың. Эми эмне болуп чечтиңер, эмне сүйлөштүңөр эле бер депчи. Макул деген, анан мага кичине сомнение болду, бул күйөөм экөө сүйлөшүп алып, менден акчаны алайын деп атат депчи. Кече күнү жолугуптур, кече күнү полный сүйлөшкөн разговору бар, ошол жерден бул анбаз айтып атат. Мен сен аркылуу анарадан акча долуп алайын дегемде, сен келесиң, сен эмне задний включать этип атасың деп туруп, ошону 1 сааттык сүйлөшкөн сөзү бар. Просто бул өзүнчө күйөөм менен чечип алып, следствие идет, кто прав, кто виноват, чечип алмай майынча жери. Анда мен уже арыз жасам, потому что полный разговор, мен күйөөм айттым, анда сен ортодо жок болсоң, мен ортодон баягы жери алганда да мен алганда да сүйлөшкөн эмесмин, акча башкасына да эчтекесине киришкен эмесмин. Акчанын баары күйөөмө банк аркылуу жөнөткөн. $85,000 үйгө мен акчаны алгам. И то через күйөөм. Үй мага оформлен болчу андачы. $85,000 мага акчаны берген. Ал үйүңүзгө да буга эч тиешеси жок. Буяка эч кандай тиешеси жок. Но бөлүп берген акчаны 1 жылдын ичиндечи. Биз ошо где-то 1 жыл жашап, параллельно ошо алган акчага азыркы жашап аткан үйүбүздү салып атканбыз. Аны вовремя акчамды бербей ошондой немеси болгон. Анан ошо айтымында ошо ортодон жана китеп сатып ал деп туруп, кече күнү сүйлөшүп аткан сөзүндө дос балдар да турат аякта. Эч ким мага 30 гектар предлагать эткен эмес, силер күйөөсүңөр деп мен күйөөм айтып атат. Дос балдар айтат, ооба, алсаң да бир 5-10 гектар ал, ошо мен тынчы десе, жок, мен 30 гектар алам деп, ортодон бир ошондой бир маселелери бар да. Муну кимден алган бул жерди, бул 30 гектар жерди кичинекей? Документин көрсөтсүн да, ошо мен таң калып атам, тергөөдө жүрүп атат. Эми жүргөндөн кийин күйөөм уже $16,000 бериптир колуна. Эми сүйлөшүптүр, алгам деп, мына акчамды деп туруп, өзү баарына бериптир да. $9,000 бериптир, $7,000 бериптир. Ошо машинесин бул болсо гарантия кылып туруп, мага менин тууганыма оформление кыл деп туруп, кечөөнү коркутуп туруп, мен арыз жазып туруп, мен тиги угон кылып туруп алып коем депчи. Анан мен уже арыз сүйлөшүп баштаганда аны кыла албайт дедим, даже бирөөгө оформлен болсо ал арыз жазып сот аркылуу ал машинени алыш керек, туурабы? А так берилип атат да. Бир малда 1 айдан бери, 2 айдан бери тиги күйөөмдү көрсөңөр, орукчал тиги эме сахарник да. Кел, кет, бүгүн кел, сүйлөшпөйм деп. Последний раз $7,000 бергенде уже кайра арыз жазды. Первый раз жана жазганда РОВДга кол кармашып берем деп айттыр да. Аякта мындай маселе болот. Биз экөөбүз күйөөм экөөбүз раздел имущества алганда добровольно эле кылганбыз. Мурунку биринчи аялы бар, анан ошондо биз жана өзүбүздүн совместно нажитое имуществосу мага оформлять этилчи да. Анан экөөбүз бөлүшүп атканда бөлүшкөнбүз. Биринчи аялдан калган үйдү бөлгөндө бир үй алып койгонбуз, жана экөөлөр жылжытып эткенде. 2 улуу болсо биз менен жашачу да.
бул үй сатканда $85.000 параллельно бияка үй салып атып туруп дагы бир эски үй алып койгонбуз. Үйлөрдүн баары эски. Ошо жайса эмеге $18.000 ошону алганбыз. Тиги үйдү алды, бул үйдү алды. К чему я это сейчас мысль потеряла, для чего-то я это говорила. Хронологиясын эметип атам да, иши бошонтуп биз экөөбүз эме окатты бөлүшүп алдык. Для чего-то этот связать это вам хотела. Ну еще бак. Кандай тиешеси бар эми? Жок, тиешеси да жок. Эми к чему я говорю? Анан дагы бир үй калган. Мен азыр жашап аткан үйүм бар. Анан кичүү балабызга деп жана совместныйга бирөөдөн рассрочку үй сатып алганбыз. $12.5 миң бергенбиз. Калганы болсо, могу жылдын аягына чейин 5 гектар жер сага оформление кылып беребиз деп туруп кол кармашып ошол үйдү алганбыз. Өзүңөрдүн жеринде? Өзүбүздүн жерибизге. Анан жанагы бул болсо кыйнагандан кийин, тигин акчам жок дегенден кийин аны мен айткам, мейли, мен сага ошол үйдү берейин, Хамза. Сен ошол үйдү ал. Жылдын аягына чейин ошо оформление кылып туруп ошол үйдү бер, ошо мен кутулуп ал депчи. Ошонун негизинде бул барып встречный заявление жазып туруп, вроде договорились они между собой. Эми бул 5 гектар жерди таппай аягына чейин чечилген жок ал вопросчу. Эми ошонун негизинде силер мени алдап койдуңар деп туруп, анан ал айтат. Алдаган жокпуз, эми биз кантип ошо тияка расчет бербеген үйдү сага берип коебуз деп эле ачык эле айтып атыптыр да. Тияк менен силердин расчет бүтө элек. Бүтө элек да, оформление боло элек да, ал үй турат. Бул ушу үйдү өткөрбөйсүң деп. Ал болсо сен мени өткөрбөйсүңбү, же жашап аткан үйүңдү өткөрбөйсүң деп атыптыр. Анан бул чалым $9.000 берет, $7.000 берет. Айтат, эме мурунку жана эки үйдү сатып, вот к чему говорил, эки үйдү сатты деп атпайбы? Сатып азыр башка жерге, жаныбызда айылга көчүп кеткен, а бир үйдү рассрочкага сатыптыр күйөөм. Ал рассрочка саткан үй болсо эмеде августта берет экен акчасын $12.000. Ишил айтыптыр, давай мен мартта дагы сага бир $10.000 коюп берейин. И августта сага полный расчет кылып берейин дептир. Бул мага макул болбой, силер билбейм, көзүңөрдү чуккуйм, февралдын аягына чейин акчаны коюп бересиңер деп атыптыр да. Азыр күйөөм дагы $600.000 сом даярдап койдум дейт. Берейин десем, бул менден ошо акча алып атат да, ошо мени арстатып жүрөт деген. Анда мен айттым, токто, анда следствие бүтсүн, ана момча төлө десе, ошондо төлөп бересиң дедим. Нотариуска барып оформление кыл, что ты ему лично вручил деньги десем, бул биринчи өзү требовать эптир. Бас нотариус аркылуу оформление кылабыз десе, анан кайра болсо жасабайм деп атат да. Эми сиз журналист, адвокат болсоңуз турабы? Алып атат акча. Ну, эми берип аткан акча менде намаз окуган балдар дейт. Они как свидетель дейт, алар билет. 9.000 берип атканда да бир свидетель болду дейт. Дос болобуз, экинчисине да берип атат свидетель депчи. Баарын күбө бар турбу? Күбөлөр бар да. Машиненин деле свидетелдер бар. Именно гарантия, что мен сага акчамды берем, кидать этпейм деген депчи. Бул ошо датасына көнбөй эле ошентип чоюп атыптыр да. Анан документи жок болсо, айыл өкмөтү инвентаризация кылып атса, айыл өкмөттөн доккон жок. Бул өзү келди мага. Ушинтип инвентаризация кылып атыптыр, ушинтип чыкты деп туруп, эми ал аяка мен кириш албайм дедим. Ал өзүнүн ишин аткарып атат дегендей. Ошо. Просто мен азыр чарбанын башчысымын, тыйыны бар. Айтып атам, кече күнү күйөөм полный ошо кыркырышып урушуп сөгүнүшүп атты. Но ошол жерден ушул айтып аткан сөзү бар. Сен келесиңсиң, мен сен аркылуу анарын акчаны сыгып алайын деп атсам, сен ошого эметпей койдуң деп туруп, ошол жери бар. Аны запросто мен угрожать этип атат деген арыз жазып салсам деле турабы? Эми ал өзүңүздөр билесиз. Эми өзүмдүкү, эми не хочу, мен андайлар менен эч качан заниматься эткен эмесмин. Эркекче чечишип алгыла. Карсың бериби? Сиз эми баягы түшүнгөнүңүз боюнча эч кандай ортого, эч кандай эч жерде тиешеңиз жок турат. Жер алып атканда да көргөн эмессиз, акча алганда да. Акча алганда да көргөн эмес. Бүт бары болсо, анан мен арыздарда жазып атат, келип мен акчаны наличка эмес, банктарга расчет берсе, прям чыгат. Канча сом жөнөткөнчү, потому что все деньги были через банк Россиядан, ал болсо биякта жок болчу. Бул Россиянын жараны болчу. Үйдү да өзүн оформлять эткен эмес, ал Россия аркылуу акчаны жөнөткөн, айыл банк аркылуу, жанагы Золотая корона аркылуучу. Ал даже арыз менен не соответствует дегендей. Ну, поэтому я могу сказать, что она не то что не при делах, она имеет тут большое дело. Все, что делалось, это все от нее и шло. Землю она сама мне выделяла, я приходил в эту контору, она отдавала распоряжение людям своим, вот это непосредственно это Глущенко. Вот. Мы выезжали, она сказала отмерить, мы выезжали,
И... Сама встретились, она сказала, поедете отметки. Да, конечно. А как я мог получить 30 гектаров земли? Это же не 3 гектара, не 30 соток. Как я мог получить? С ее согласия, она как уже глава Энгельса, она распорядилась, и пошли, отмерили эту землю, я получил эту землю. Это Энгельс относилось, да, председатель хозяйства? Я не знаю, к чему относилась. Но по их словам раньше было, что это они продавали свою землю мне. И документами все в порядке. Вот. А непосредственно до этого они меня уверяли, что документы все в порядке и оформятся. И я был уверен в этом. Почему? Потому что она до этого работала ответственным секретарем в нашем Айлык-Мату. Она сказала, документы все оформит. И я был уверен в этом. А то, что она отношения имеет, денег не видела, кому давали, передавали деньги-то? Ну как деньги не видела, это сейчас можно много чего говорить. Они были муж-жена. Деньги муж получал, непосредственно они привозили к ним домой. Как она не видела? Теперь, конечно, можно много чего говорить, но она же землю мне выделила. Или я что, бесплатно взял, что ли? Во-первых. Во-вторых, когда это все случилось, я по первому заявлению, когда я написал, приходили, и она приходила, и муж, это Асадов Хамза, были у меня во дворе, просили меня, чтобы я прекратил, что они отдадут. Сколько? Сперва говорит 9 тысяч, потом говорит 7 тысяч 6800, говорит, потом машину, час еще, говорит, муж приготовил. Не, смотрите, все должно быть по порядку. По отношению к ним у меня было иск на 59 тысяч долларов. Понимаете, да? По этому отношению, да, они пришли и мне начали говорить, что много денег мы не можем дать. Как сказать, давай по-мирному. Я сказал, давайте все, хорошо, по-мирному. Остановились на 45 тысяч долларов. На 45 тысяч долларов остановились. Они обещали дом. Это был самый первый такой весомый. Они сказали, мы тебе перепишем дом. Вот. Это сама она рассказала. Я перепишу тебе дом. Непосредственно я должна, я это отдам. Все хорошо. Если так на то дело пошло, тогда я уже уверен, буду разговаривать, да. Вот. 9 тысяч долларов, да, я получил. Не отрицаю. Вот. Они обещали мне, что... Потом 7 тысяч не получали? Не, подождите. Я объясню вам. Сначала они обещали, что ты все эти заявления убери, мы мирным путем, мы тебе дадим деньги, а через 2 месяца, значит, мы тебе дом переоформим. В этом не сомневайся, уверен будь. Вот. И остатки деньги тоже отдадим. Вот. Машина гарант будет, машину переоформим. Я сказал, мне машина не нужна. Хотите переоформите, ездите, мне не надо. Мне мои деньги верните. 45, все хорошо. Должны были в декабре отдать дом. То есть 9 получили, получается, остается вам там 36 тысяч 36 тысяч долларов, правильно. Теперь машину переоформили, МРЭО, как положено. Я им отдал техпаспорт, ездите. Через 2 месяца, в декабре, я начал спрашивать, как по договору вы должны мне оформить? Да, оформить. Вот. Начали тянуть. Сегодня-завтра документов нету, документы не получается. Прошел январь месяц. Опять мне начали, обманывать начали, да. Я уже вижу, что обманывают. Вот. Потом они сказали, 5 февраля будет. Потом сказали, 10 февраля будет. Тогда я сказал, ребята, надо, я же свои обещания выполнил. Отдайте мои деньги. Это мои скромные деньги, которые вам давал. Вот когда я обратился уже, тогда они вышли на связь и принесли мне 6800 долларов. Сказали мне однозначно, дом ты не получишь. Вот. Деньги мы будем тебе давать частями, когда у нас будет. Дом мы оценили в 30 тысяч долларов. 30 тысяч долларов, и мы тебе дом дадим, да? А теперь отказываются от этого. Ни дом, ни документов, ни земли. Мне же надо работать же. В таком случае я обратился, и
Если первого договора они не выполнили, тогда будем идти по существу, как положено. Если они не хотят это давать, мой иск так и остается. Все, что они брали у меня эти деньги, пускай возвратят, как положено. Дело в том, что они не хотят со мной разговаривать. Они мне так... Это Асадов Хамзат сказал, мы тебе не дадим ни дом, ни машину, ни денег. Будешь ждать теперь. Когда будет, будем давать. Все. То есть по частям было, да. Вот. Ну, так же мы не договаривались. Сначала приходили, между по-другому говорили же. Вот. А теперь вот так говорят. Из-за этого я обратился к вам. Должна быть какая-то справедливость. Если вы забрали эти деньги, то верните. А частям что, теперь годами? Я 8 лет ждал документы, теперь еще буду дальше ждать деньги, да? Так же тоже не пойдет. Сулайман Амбазов жер талаш боюнча президенттин Чүй облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнө да кайрылган. Жолугушуулар болгон, бирок эч кандай майнап жок. Я добился встречи с губернатором Чуйской области. Это на Ламединском там, 4-й этаж. Я был на приеме, я объяснил эту ситуацию. Сам губернатор принял вас? Сначала губернатор принял. Я объяснил эту ситуацию, он сказал, на днях я вызову Раймкулова, и мы побеседуем. Я сказал, все хорошо. Ну, прошло пару дней, мне позвонили, сказали, встреча назначена, я приехал. Значит, был Раймкулов. В тот день сам губернатор был занят, он нам, значит, нас принял помощник, Бахтияр его зовут. Помощник губернатора? Помощник губернатора, Бахтияр его зовут. Значит, ну мы сели, я объяснил всю ситуацию, я начал говорить, что здесь-то по факту моей вины нету. Я купил его, меня обманули. Ну, я на этой земле сидел, работал. Отдайте его мне в аренду. Я дальше буду работать, также буду все, что надо делать, вот, чем другим отдавать. Ну, этот помощник тоже задал вопрос. На то Раймкулов ответил категорически, что я не дам. Я уже другим отдал. У меня документы, договоры подписаны. И, в общем, вот так, короче. Разговор не состоялся, да? Разговор не состоялся. Но помощник сказал, что я с ним поговорю, значит, мы решим этот вопрос. Я сказал, все, хорошо. Это же как бы все же просто. Можно было бы и там решить же. Но я искал правды, хотел. Ну, не получилось. 8 лет я хожу за ними. Они мои соседи. Я терпение очень большое. 3 года я только ходил в контору к этой Анаре, просил землю, просил документы. Вот. Теперь получается и с этой стороны, и с той стороны, и еще ко мне угрозы идут. И те люди, которые у меня захватили эту землю, тоже на меня угрозы. Ну, это же беспредел же. Беспредел. Хочу, чтобы правоохранительные органы разобрались в этом. Если виноват я, если я что-то, подайте в суд. Решением суда, если должен я освободить эту землю, я освобожу. Если суд решит, что они не должны мне деньги, хорошо. Ну, я надеюсь, что будет справедливость. Азыркы учурда биз Чүй обл администрациясынын алдында турабыз. Сулайман Амбазов өзүнүн бул 35 гектар жери боюнча маселе жаралганда, ошондой эле Москва району акимине Чүй обл администрациясына да келип расмий кайрылган. Бирок анын айтымында азыркы күнгө чейин эч кандай жооп болгон эмес. Биз бул жагдайды тактоо иретинде бүгүн обл администрацияга келип отурабыз. Биз Чүй обл администрациясына кайрылганыбыз менен губернатордон эч кандай бир жарытылуу жооп ала алган жокпуз. Биз журналисттиктин экинчи бөлүгүндө кенен айтып бергенге аракет кылабыз. Саламатта калыңыздар.